1978-жылдан бери элге кереги тийип келе жаткан Ыйык жол Азамат автомектеби заман талабына ылайык башынан көп өзгөрүүлөрдү, өнүгүүлөрдү, изденүүлөрдү өткөрдү. Ар дайым заман агымы менен кошо жүргөн автомектеп учур талабына ылайыкташтырылган. Окуучуларды мына ушу машина айдоого, ошондой эле правила дорожного движения үйрөтүүгө, ошо боюнча кесибим, өнөрүм ошо болуп эсептелет. Ошондон бери аракет кылып атам. Көбүрөөк мына заман өзгөрүп, башка өзгөрүп болгондон кийин, азыркы талап өзгөргөнгө, талапка жарашыктуу иш кылып аракет кылып атабыз. Мына класстарыбыз баардыгы, техникаларыбыз баардыгы ошо талапка жооп бере турган учурга чыгарышка аракет кылып атабыз. Азыркы учурда бизде класстарыбыз, үч классыбыз бар, баардыгы керектүү нерсе, жабдуулар менен камсызданган. Компьютерлерибиз жетиштүү, 17 компьютерибиз бар. Компьютерден көбүрөөк мынабу тест тапшырууга өткөндөн кийин, компьютерде экзамен тапшырышка өткөндөн кийин биз ошонго аракет кылдык. Азыркы бизде окуп аткан окуучулар көпчүлүгү, жок дегенде 70%ке чейин өз күчү менен экзамен тапшырып, права алышка аракет кылып болуп атат. Ыйык жол Азамат автомектеби курсанттарын колдоого алып, алардын сынакка тапшыруусуна башынан жардам берип турат. Бизде техникалар, техника бар, баардык техникабыз 20 штук, 20 даана болуп, даана немалары. Мугалимдерибиз баардыгы тажрыйбалуу мугалимдер. Кудайга шүгүр, бизге жалоб деген жок. Бизди башка жерлерден жакшы окутат экен, мына жерде вождение кылып турган жери бар экен, техникалар жакшы экен, мугалимдар жакшы экен деп издеп келип жүргөндөр жакшы эле бар, өтө эле көп. Кудай кааласа, биз өзүбүздө окугандарга обязательно ответственный карайбыз. Ошолорду экзамен тапшырып, права алышы биздин кызыкчылыгыбыз болуп эсептелет. Биз аларды биринчи жолу мындай, кээде мындай болот, экинчи жолу дагы, үчүнчү жолу да тапшыра албай калгандар болот. Биз ошолорду чакыртып, дагы кайрадан даярдап, кайрадан окутуп, үйрөтүп, кайра ошолорго жардам берип, ошолорго алып барып атабыз. Окуу жай курсанттар үчүн унаалардын ар кандай түрлөрүн сатып алып, каалоосуна жараша тандоо укугун берген. Кез келген авто унаалардын түрлөрүн кездештирүүгө болот. Баардыгы балдар mana qo'ldan kelgancha o'rgatamiz, harakat qilamiz, ularga ham tushuncha olib boramiz, чтоб yaxshi не только endi вождение qilish, ну ko'proq правила, знактарni bilish kerak. Ko'p odam mashina mingan bilan знак bilmasa bo'lmaydi. Каждый nimalarni o'rgatishga harakat qilamiz, знактар, mashinalar minishni, bardigini o'rgatamiz. Hamma yetarli, наоборот, hamma. Mana bizda mashinani hattoki ichlarini ko'rsatib, воздушный фильтр, karbyurator nima, свеча nima, для чего они вообще то служит, mana shularni полный ko'rsatamiz, o'rgatamiz. O'zimizni mana ag'aylar bor, ulardagi правилаdan o'tadi, instruksiya полный, mashinani o'zi qanday mashina yuradi. Ko'pchilik savol berganda ko'pchilik bilmaydi, qanday mashina yuradi deganda hech kim bilmaydi. Mana shularni qanday mashina yuradi, quruq gaz, benzin yoki nima bilan emas, havo ham kerak bo'ladi, воздушный filtrlar bor, barligini o'rgatamizda. Ыйык жол Азамат автомектеби Б, Б, С, Д, Е категориялары боюнча курсанттарды даярдайт. Окуу мөөнөтү 1,5 айдан 3 айга чейин. Бул жерде окуганыма уже бир айдан ашып калды. Өзүм Алайдан болом. Бул жерде окуулар жакшы эле. Мен ошо бир таанышым аркылуу келип калгам, ошол совет берген да, ушул жери жакшы деп. Бул убакыт жайда мисалы тестке азыр эле мындай үйрөнүп чыгасың, даярданып, азырдан баштап эле экзаменге, ошол жагы жакты. Мына компьютерде үйрөнүп тесттерди. Келгениме 2 жума болуп калды. Жолдошум постоянно Москвада жүрөт, өзүм да жакында келген болчумун. Анан балдарымды, кичинекей балдарым бар, аларды ошол мектепке, школго жеткирип барыш үчүн, анан бир өзүм ушундай жеңил автомобиль сатып алып, анан ошолорду алып барганга өзүм неме, шарт түздүм. Ошондуктан ушул окуу жайды тандадым. Интернеттен издедим эле, анан комментарияларын окудум. Ошол комментарияларында аябай жакшы окутат деп жазыптыр, плюстары көп экен аябай, төрт, беш плюстарды коюп. Анан ошол через интернет эле тапкам. Анан келдим, сүйлөштүм булар менен. Анан келген күнүнө эле окууга чыкканмын ушул жака эле. Бул окуу жай шаардын эң жакшы жери болот, поэтому надо жакшы окуп, баардык элдер ушул жака топтонуп атат. Ошентип ушу мына жакта дамылар жакшы окутат экен, ошентип. Бияка келдик эле. Пешеходко өтүп атканда знактарга караш керек экен, машиналарга караш керек экен. Ушу зеленый жанса, ушинтип жүрүш керек, кызыл жанса, жүрбөш керек экен. Бул жерде мага тавсия кылышты, жакшы окутат деди, экзамендардан да жакшы өтөсүң деди, вожденияден да жыгылбайсың, экзаменден да жыгылбайсың деди, жакшы үйрөтөт деди. Автошколанын аты «Ыйык жол Азамат». Сиздерди таклиф этем, келиңиздер, ушул жерде окуңуздар. Бул жерде окуулар жакшы окутат, вожденияларды жакшы үйрөтөт. 40 мүнөт вождение кыласыңдар, андан кийин 20 мүнөт отуруп сүйлөтөт вождениеде. Экзаменге барасыздар, экзамен бул жакта «Ыйык жол Азаматтын» адамы болот, силерди экзамен киргизип, ушул жерде күтүп турат сиздерди. Экзаменден чыгасыздар бул жактан. «Ыйык жол Азаматта» келип окуңуздар. Окуу жай заманбап доскалар жана китептер менен камсыздалган, практика үчүн өзгөчө полигон курулган. Мындан сырткары, автомектепте кесипкөй үйрөтүүчү адистер иштешет. Муслима кыз келинчектерди аял мастерлер окутушат. Башкалардан өзгөчөлүгү мына ушунда. Ишемби жана жекшемби күндөрү да иштей берген окуу жай аялдардын мүмкүнчүлүгүнө карап кечки убакта да иштей берет. Выходной күндөрү да иштейбиз, суббота, воскресенье да вождениеге чыгабыз. Баягы баласы бар элер кечинде чыгат, уже неме кылып, адам үйүндө таштай турган адамды табып, анан чыгат, ошондо да чыга беребиз. Биздин неменин плюс жактары, биз баягындай неме кылбайбыз, воскресенье, суббота, воскресенье дем алабыз дебейбиз. Ошо чалып, заранее неме кылып койсо, чыга беребиз ишке биз, аял киши. Ооба, окугандардын шартына карап чыга беребиз биз. Ошондой бизде преимущество бар да автошколабызда. Келиңиздер, автошкола «Ыйык жол Азамат». Аял киши өзүм үйрөтөм, механикада, автоматта үйрөтө берем. Бул окуу жеринде 2 айдан бери окуйм. Күйөөм аял киши болсо, барып окуйсуң деди. Аял киши бар, мына ушул жака келип, жүдө жакшы миништи үйрөтүп атат. 15 күндөн кийин, кудай буюрса, правамы алам. Мужской, аял киши издегендер ушул жака келиңиздер, жүдө жакшы, текиз үйрөтөт. Ушу эжекерге келип үйрөнүңөр, жүдө жакшы, сонун, һәммө жакты түшүндүрүп, по правилам, знакларды дагы зор үйрөтүп коет. Унаанын тетиктеринен тартып ар бир кыймылына чейин көрсөтүп үйрөтүшөт. Атайын класстык бөлүмдөрүнө ар кандай тетиктердин көрсөтмө куралдарын кездештирүүгө болот. Баардык материалдар бар. Автомобилди үйрөнүш үчүн үчкө бөлүп үйрөнүштөрдөн тартып ушу акырыга чейин hamma narsasi bor. Mana, задний mostlar turadi bu yerda, передний mostlar turadi, mana, баардык керектүү запчастьтар турат bu yerda. Любой o'quvchiga olib biz ko'rsata olamizda. Mana bu mashinani nimasi bo'ladi, водяной nasosi degandek so'zlar, qanday kerak bo'lsa, shuni olib ko'rsatishga bizda barlig'i yetarli. Mana shu o'zimiz yasagan bu yerda hozir тормозной sistemada mana tormozni yasaganmiz. Mana, tormozni bosganda to'xtaydi. Buni qanday ishlash prinsipi bor, o'rganish uchun mana o'zimiz yasab buni. Bu yerda mana shu kolodkalari bor, bo'lagi bor. Bosganda mana kolodka ochilib, qisib qoladida buni. Shunda tormoz ushlab to'xtaydi. Shuni bolalar yaxshi o'rganish uchun простой qilib ishlaganmiz shuni. Bunga yana tormozga qo'shiladi, гидравлический deb qo'yadi, pnevmatik deb qo'yadi. Barlig'i ham o'sha mana pedalsiz ishlamay qo'yadi. Pedal mana ishlaydi, bu kolodkalar kengayib, buni qisib qoladi. Shunday qilib o'zimiz bolalarga sodda qilib tushuntirib o'tamiz qo'ldan kelgancha. «Ыйык жол Азамат» автомектеби Ош шаары, Кызыл Аскер көчөсү, 78 даректе жайгашкан. Байланыш номерлери: 0555 80 50 60, 0779 35 05 33. Болжол Чолпон мектеби.